Баарыңыздарга салам! Биз азыр Кадамжай районунун Айырбас айыл аймагы, андан кийин Путевник көчөттөрдүн мекени бар, билесиздер э. Андан кийин Лесхоз деген айыл бар экен. Ошол айылда ушул артымда турган үй, эки бөлмөлүү үй, 10 соток жери менен сатылат экен. Мына, колумда кызыл китеби менен турат. Төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар. Документтери бүт баардыгы жайында. Ошол жерде, мына, бонуска бул жакта толтура отуну менен. Мынакей, үй алып, үй саламын, үй, жер үй, жер үй издеп жүргөндөр болсо, көпчүлүк шаардагылар дагы жер үй издегендер көп экен. Ошолорго мына аябай ыңгайлуу. Районасы. Бисмиллахи рахмани рахим деп, эки бөлмөлүү, мынакей, үйдүн ичин көрдүңүздөр. Мындан кийин болсо бул бөлмөлөрдү көрүңүздөр. Мындай печкалары курулган. Бул жагында болсо үйдүн алды бак, мына, эки арыкта суу бар. Мына, суу кенен, жаккандар алып коюңуздар.